Кимдир кабыр азабынан куткарылат десе, биринчиси шейит кеткен адам, урматтуу бир тууганым. Шейит кеткен адам. Айтат да, пайгамбардан сурашты: «Эмне үчүн кабырда, — дейт, — шейит гана азапталбайт кабыр азабы менен, калгандар азапталышат?» — деп сураганда, имам Насаи риваят кылган 2055-хадисте айтылат. Ал, дейт, анын башында кылыч жалтылдап тургандыгы буга жетиштүү фитна болуп дейт да. Зачем буга кабырдын азабынын фитнасы бар дейт. Бул согушка кирди, ошол жерден жаны кетип, шейит болду, ошол буга фитна болгон болчу, ошол буга жетиштүү дейт. Мамлекет эгемендүүлүгүн, диндин бүтүндүгүн, биримдигин коргоп шейит кеткен адамдарга, урматтуу бир тууган, диндин, калима, кудайдын сөзү баарынан жогору болсун деген ниетте шейит кеткен адамга кабыр азабы болбойт дейт бул жерде. Бул биринчиси. Экинчиси, ал мурабит фи сабилиллахи таала, Аллах Тааланын жолунда мамлекеттин чек арасында турган адам. Мамлекет мусулман мамлекет, чек арада турган адам, мына ушул дагы ошол жерде өлсө, бул дагы кабыр азабына түшпөйт, урматтуу бир тууганым. Бул боюнча пайгамбар алейхисалам айтат: «Рибату яумин ва лейлатин хайрун мин сиями шахрин ва кыямихи». Мамлекеттин, мусулман мамлекеттин чек арасында динди коргойм, мусулман элди коргойм деп турган, бир сутка турган адамдын, дейт, бир айлык орозодон жакшыраак, бир айлык тахажжудтан жакшыраак бир күн турганы дейт, бир сутка турганы. Эгер ошол жерде мурабит болуп турган болсо, өлсө дейт, анда ошонун амалы кете берет дейт, сообу үзүлбөйт дейт. Алиги сөз бар го, эгерде бир адам өлсө, үч адамдыкы токтойт, калганы кетет деген сөз бар го. Үчөө эле деген сөз эмес булчу, ошол жерде үчөөнү айтып атат да, урматтуу бир тууганым. Кимде ким салих амал кылган болсо, улана берет, балдар улана берет, илим улана берет дейт го. Үчөө деп атканы үчөө гана деген сөз эмес да, а бул жерде мурабитти айтып атат. Кимде ким кудай жолунда чек арада туруп өлгөн болсо, мунун амалы да уланып кете берет дейт. Андан кийинкиси, жана ырыскысы дагы буга бериле берет, анткени шейиттер тирүү, урматтуу бир тууганым. Куранда келет го: «Ахяун инда роббихим юрзакун», алар тирүү, өлдү деп айтпагыла, булар ырыскысын жеп туруп кудайдын астында деп. Андан кийин, кабыр азабы буга болбойт. Фаттан деген бул кабырдагы фитна чыгара турган нерселер, булар буга болбойт. Андан сырткары, батни, курсагы, ичи ооруп, сыртка көрүнбөстөн, дарылаш, анализ чыгарыш кыйын, ичинде рак болуп жана сыртынан көрүнбөгөн адамдын ичинде оору бар го, ошентип ооруп өлгөндөргө дагы кабыр азабы болбойт дейт да. Ичинде жарасы бар, ичинде оорусу бар, ичинде ишиги бар, сыртына чыккан эме, дарылап кое десең кыйын, ошондой ооруп өлгөндөргө дагы мына ушундай. Анткени вал шахид, жанагы курсагы, ичи ооруп өлгөндөр, булар шейит деп. Андан сырткары, батнуху фи кабрихи деген хадис Тирмизиде, Насаиде келет. Кимде ким дейт, анын курсагы өлтүргөн болсо, кабырында азапталбайт деп айтат, урматтуу бир тууган. Анткени ичи ооруган эмне өтө жаман адам. Азыраак оңоюраак болуп калды, бирок илгерки учурда өтө, азыр деле кыйын, бычак жеш керек, башка кылыш керек. Демек, сыртында көрүнбөсүн, ички органдары ооруп өлө турган болсо, бул дагы ушундай. Андан кийинкиси, кыраату суратил мулк фи кулли лейлатин, ар бир кечинде Табарак сүрөсүн окуп жатуу ошондой экен. Суратул мулки дейт, мин азабил кабри. Бул Ибн Мардавуй айткан сахих хадисте келет. Мүлк сүрөсү дейт, бул кабыр азабынан сактай турган, тосо турган сүрө деп ушинтип айтты, урматтуу бир тууганым. Абдулла бин Масуд айтат: кимде ким мулк деген сүрөнү күн сайын окуй турган болсо, кабыр азабынан тосулат дейт. Биз пайгамбарыбыздын убагында Мүлк сүрөсүн тосуучу, ал мани деп айтат элек деген, урматтуу бир тууганым, ушундай бир сөз келет. Бул биринчи суроо. Ал эми экинчи суроо бул жерде, урматтуу бир тууганым, айтат: жума күнү өлгөн адам, буну айтпап жок, Ахмад, Мухаммад сыяктуу ысымы коюлгандар бейишке кирет дешет, кандай түшүнсөк болот? Бул үчүнчү суроосу, ага жооп берем. Ал эми экинчиге кийинкиде жооп берем, убакыт таппай калдым. Бул боюнча хадис бар, урматтуу бир тууган, мындай деген хадис кудсиде келет дейт да: «Инни алайту ала нафси ла удхилу нара ман исмуху Ахмад ва ла Мухаммад». Хадис кудсиде келет дейт, аты Ахмад жана Мухаммад болгондорду мен тозокко киргизбейм деген хадис бар дейт да. Ошол кандай деген сөз бар, хадис дагы бар. Бирок ушул хадис, урматтуу бир тууганым, бир гана Дейлемийдин Аль Фирдаус деген китебинде келет дагы, муну аалымдарыбыз эмне, даиф деп айтат да. Мисалы үчүн, Мулла Али Каринин өзүнүн Ал Манар Муниф неме. Мавдуат китебинде, ошондой эле башкалардын китептеринде, не только даиф, муну даже керек болсо жанагыдай жалган хадис деп дагы айтышат, урматтуу бир тууганым. Анан булардын пикири, эгерде кээ бир аалымдар булар мавду, ложный хадис эмес, балким жөн эле даиф деп айткан болсо, анда амал кылса болот да. Бирок ошондой болсо да, урматтуу бир тууган, башка бир маселе бар. Жарым бир секундтук сөз. Мухаммед деген ысымда, Ахмад деген ысымда береке бар, береке бар, урматтуу бир тууганым. Ошол адам ачка болбойт, урматтуу. Ошол үйдө, иншалла, жакшылык болот, ага биз толук ишенебиз. Анан бул тема боюнча хадис даиф деген сөз болсо же ложный деген сөз болсо, маселе токтоп калды деген сөз эмес, балким бир пайдалар чыгып калган болсо, иншалла, айтып берүүгө аракет кылабыз.